Назарыңызда Евро Биримдиктин Санарип инсан подкасты. Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар! Ободо Санарип инсан подкасты. Анын алып баруучулары менин кесиптешим Сапаргүл Кинабиева жана мен, Ажыбек Нурланов. Бүгүн бизде абдан кызыктуу коногубуз бар, Дина Кабылбек, маркетинг, санарип маркетинг, пиар жана реклама тармагындагы адис, ошондой эле бул тармактагы көптөгөн окутуу адиси деп да айтсак болот. Анан биринчи эле суроо: бул тармакка кантип келип калдыңыз? Сиз өзү английскийди бүткөн болсоңуз деп ойлоп калдык да. Саламатсыздарбы, чакырууңуздарга чоң рахмат. Негизи мен кесибим боюнча англис тили мугалими. Бишкек гуманитардык университетинде окугам, 2016-жылы аяктагам. Анан бирок кесибим боюнча мен иштеген жокмун, анткени азыр ойлоп көрсөм, негизи мен мектепте окуп жүргөндө эле ошо реклама, маркетинг жака шыгым бар болчу экен да. Анткени мектептеги иш чараларды, класстагы иш чараларды өткөрүп эле мага кызыктуу болчу да жана стенгазеталарды жазып, ушундай майрам уюштурганды жакшы көрчүмүн. Анан культмассовый сектор деген өзүмдүн немем бар болчу, наамым бар болчу мектепте. Анан азыр ошол эле ишти улантып эле жасап атыптырмын да, бирок мындай профессионалдуу багытта, ооба. Мындай айтсам болот анда, сиз бул тармакка мектеп кезинен баштап эле кирип калган экенсиз. Өзүмдү даярдап жүрүптүрмүн, даярдап. Зина, айтсаңыз, СММ адистиги, пиар адистиги, жалпы эле ушулар келечектин адистери деп айтылат. Биз жакында эле «Профессиялар атласы» деген вебинар өткөрдүк. Анда дагы бизге ушул тренер айтты да, бул келечектеги абдан мындай талап кылынган кесиптердин бирөөсү деп. Анан бул тармакка келип, анан бул тармакта азыр массалык окутуулар жүрүп жатпайбы Кыргызстанда. Анан бул дагы деле муктаждыкты жаратат деп ойлойсузбу же адистер жетилип калдыбы баарына, мындай жалпы эмгек рыногун камтыганга? Бүгүн ошо өзүмдүн коллегам менен да сүйлөшүп жаткан болчумун. Сиз туура айтасыз, бул келечектин профессиялары деп айтсам болот. Анткени келечекте, мына азыр деле СММдеги кандай бир шыктарды, билимдерди жөн эле компанияларга иштетүүдө эмес, өзүңдүн жеке брендиңди жүргүзүүдө дагы чоң мындай жардам берет. Анан азыр негизи Кыргызстанда СММ адистери, маркетологдор көп эле, көп болуп баштады, анткени окуулар дагы көп болду. Мен дагы, мисалы, бир нече долбоорлордо көптөгөн студенттерди окуттум да. Бирок алар мындай жаңы профессияга келгендиктен, андан кийин ошол билимди кантип улантып, кантип мындай колдонуп кетүүнү билбей атышат да. Анан менин оюмча, азыр СММди жөн эле, мисалы, же маркетингди жөн эле үйрөнүп койбостон, ар бир жаңы кесипти баштап аткан адамдын ментору болуш керек деп ойлойм да. Анткени мындай бир нечени жаңы баштагандан коркуп эле, анан баштабай коюп, ал андан кийин убакыт өтүп кетип, ал билимдер уже мындай актуалдуу болбой калып атат да. Сиз абдан мазмундуу нерселерди айтып атпайсызбы. Анан жалпы эле чыныгы СММ, заманбап СММ адис болуш үчүн канчалык убакыт коротуш керек жана анын ментору менен канчалык тыгыз иштеши керек? Бул мындай регулярдуу окуу болуш керек же кайсы бир учурга баргандан кийин балким таштап салабы? Мен ойлойм, СММди мындай толугу менен камтып, толугу менен үйрөнүп кетүүгө жарым жыл убакыт кетиши мүмкүн. Биринчи 2-3 ай бул окуу, билимдерди алып жана ар кандай курстарды көрүп, андан кийин 3 ай тынымсыз практика кылуу. Анан, мисалы, адамдын өзүнүн шыгы болсо, башынан баштап эле бат эле үйрөнүп кетсе болот да. Бирок СММди жактырбай, мисалы, өзү дагы интернет, социалдык тармактарга киргенди жакшы көрбөй, анан мындай башынан эле сезбей атса, анда болбой калышы мүмкүн да. Ошон үчүн мен дагы айтам да башында: силер өзүңөр ушуну жакшы көрүшүңөр керек деп. Мисалы, сиздей болуп, мектептен баштап ушундай шыгы болсо, анда улантып кеткенге оңой болуп, анан сиздей мындай кесипкөй адис болууга дагы мүмкүнчүлүк ачылат экен да. Анан эми ушул санарип маркетинг дейбизби, интернет маркетинг, СММ дейбизби, бул жөнүндө мындай айтып берели. Башында баягы интернет жашообузга келгенде, бул баягы интернет маркетинг деп баштаган. Анан ушул интернет маркетинг ичинен атайын бир бөлүк пайда болду, СММ деп, social media маркетинг деп. Бул баягы социалдык тармактар аркылуу иштөө адиси деп. Ал эми азыр болсо бул баягы бул тармакты интернет маркетинг деп өзүнчө бөлүп атат, санарип маркетинг деп бөлүп атат. Анан. Ошол эле СММ тармагын өзүнчө адистер болуп калды да. Биз айтып атпайбызбы, келечектин кесиптери деп. Бул ошол жактан реклама, жанагы таргетолог, копирайтер, ушулар боюнча негизги мындай токтолуп айтып берсеңиз. Ооба, бул СММ деген маркетингдин бир бөлүмү. Анан маркетингде дагы көптөгөн мындай бөлүүлөр болуп кетет да. Мисалы, аналитик, креатор, арт директор, дагы башка көптөгөн бөлүмдөр бар. А СММде дагы азыр ошондой бөлүмдөр бар да. Мисалы, СММде азыр мобилограф, визуализатор, таргетолог, директолог, дагы көптөгөн багыттар болуп кеткен да. Анан эгерде, мисалы, ошол цифралар менен иштегенди жакшы көрүп, мындай более точный науки деп коебуз го, ошого жакын болсо, анда таргетинг жакты үйрөнүп кетсе болот да. А мисалы болсо, мындай креативди жакшы көрүп, сүрөткө, видео тартканды, мисалы, адамда көп идеялар болсо, анда ал мындай креатив жака кетсе болот. Эми мен дагы ошону аныктаганга аракет кылам: сизге эмнеси көбүнчө жагат, анда сиз могул багытты алып кетсеңиз болот экен деп. Алар анан баары бир команда болуп иштеп, анан атайын бөлүм дагы кээ бир эмете уюмдарда пайда болуп атат. Мисалы, ошол СММ тармагында маркетинг боюнча жылдыруу деп, анан ошол чогуу иштешет. Анан ар биринин маянасы кандай багытталат? Баарыныкы окшошпу же бириники өйдө, ылдыйбы? Биздин компаниянын негизинде айта кетейин, биздин компанияда маркетинг бөлүмүндө бир нече адистер иштейт. Бул мен болсо маркетинг директору болуп иштейм. Менин дагы кесиптешим бар, маркетолог. Ал башка мындай жаңы ачылып аткан багыттарды карайт да. Мисалы, биз Россияда ачылып атсак, ошол жерге сайт жасап, трафик алып келип, мындай систематизация кылат да. Мен болсо көбүнчөсү мындай арт директордун ролун ойнойм да. Бизде жаңы идеяларды алып келип, стратегияларды жазып. Мен экөөбүздөн тышкары мобилограф бар, ал видеолорду тартат, стористерди жүргүзөт, сторисмейкер, мобилограф деп коебуз аны. Андан башка СММ адис бар, ал ошол баракчага постторду чыгарып турат, тексттерди жазып. Андан башка таргетолог бар. Таргетолог ал таргетинг, таргет жана жүргүзөт да. Бир эле компанияда мына көп ушунча адам иштейбиз. А булардан башка дагы графический дизайнер бар, ал жанагы бизге ар кандай материалдарды, печатный, мындай цифровой материалдар жасап турат да. Мына биз 10 жыл мурда эле таптакыр укпаган кесиптердин аттарын айтып атасыз да. Анан бул маселеге бир аз масштабтуураак караганда, балким, бизде ушул тармакта университеттерден баштап эле балким курстар ачылат деп ойлойсузбу? Кээде биз университетте окуп жүргөндө коомчулук менен байланыш жана пиар болчу да, өзүнчө бөлүк. Бирок анда социалдык медиага байланыштуу таптакыр маалыматтар берилген эмес жана алар бир аз болсо дагы эскирген маалыматтар деп эсептейм да. Азыркы күндө сиз ушундай атайын жаңы чыккан терминдер, жаңы чыккан профессияларды багыттаган, бир аз камтыган балким университеттерге сабактар киргизилиши керек деп эсептейсизби? Өзгөчө медиа адистерине, келечекте медиа адистерине сөзсүз түрдө кириш керек деп ойлойм. Анткени мага дагы кээ бирде курстарга ошол журналистиканы аяктаган жана пиарды аяктаган эмелерге адистер келет да. Тексттерди аябай жазганды билишет, бирок графика жак менен иштегенди көп билбейт да. Ошон үчүн кириш керек деп ойлойм. Эгерде болбосо дагы, сөзсүз түрдө, мисалы, башка курстар бар Кыргызстанда деле, Россияда, Казакстанда, жакынкы жерлерде, ошолорду көрсө болот. А айлык маянасын сурап кеттиңиз го. Айлык маяналары негизи маркетологдордуку көп болот, анткени бизде жоопкерчилик көбүрөөк да. Андан кийин СММ адистер дагы эгерде чын эле жакшы жүргүзсө, өзү таргетти жүргүзүп, өзү дизайн жасап, өзү видео, сүрөттөрдү, постторду өзү чыгарса, анда бир айда 30 000ден ашык, 30 000 сомдон ашык тапса болот да бир компаниядан. Бир эле учурда ошо эки үч компанияда иштеп, 60-70 миңден да өйдө таап койсо болот да. Бирок азыр көбүнчө дагы кишилер ойлойт да, СММ деген бул удаленная работа деп. Анан биз дагы ошентип көндүрүп салыптырбыз да, мен дагы айта берипчи. Анан азыр дагы СММ адис таппай атабыз биздин компаниябызга, бир ай болду. Анан баары эле: «Жок, мы удаленно хотим», — дейт да. Мен да айтып кетет элем: СММ бул полностью удаленная работа эмес, бул деген офиске барып же дүкөнгө, ресторанга барып, видеого тартып, команда менен жолугуп, сүйлөшүп, мындай офисте отурган жумуш дагы болушу мүмкүн да. Ошон үчүн полностью удаленная болот. Бирок бул деген, мисалы, таргетологдуку, таргетолог биздин офиске, мисалы, келбейт да. Ал эки аккаунтун жүргүзүүгө 10 000 сомдон алат да, 20 000 сом. Офиске келбей эле ушинтип акча табат. Дизайнер деле, мисалы, үйдө отуруп иштесе болот. Айлыгы, дизайнерлердин айлыгы 30 000 сомдон өйдө болот да. Жана директолог деп айтып атам го, ал болсо жана директке каттар келгенде ошолорго жооп берет да. Бизге, биздин компанияга күндө 200дөн ашык кат келет да. Ага СММ адис өзү жазышканга жетишпейт. Анан бир адамга баарын берип салуудан алыс болуп, биз директологко 5000 сом төлөйбүз. Ал офиске, мен, мисалы, жакында эле көрдүм анычы, анткени ал үйүндө эле отуруп жооп берчү да. Ушу 5000 сом, беш аккаунт алып алып, үйдө отуруп эле бир 25-30 миң сом алат директолог болуп. Сиз мындай жакшы жаңы кесиптердин, баягы азыркы келечектеги кесип, ушу учурдагы кесиптердин аттарын айттыңыз. Эгерде бул аттарды бизге 5 жыл мурун, 10 жыл мурун айтса, бул эмне деп таң калмакпыз да. Анан эми жакында кандай дагы башка мындай бөлүктөр бөлүп, жаңы кесиптер пайда болобу? Эгер биз азыр айтып койсоңуз, анан кийинки ошол маал келгенде бизге баягы жаңылык болбосун да. Мен бул теманы өзүм изилдеп көргөн эмесмин, бирок менин оюмча, жакынкы арада продюсерлер көбөйөт. Продюсерлер бул бир эле, мисалы, атактуу адамдардын баракчасын жүргүзүүдө, ошого ошону кылат. Консультация берип. Консультация берип, жардам берип, өзү дагы ошону кылат да. Мен дагы ойлоп аткам, менин өзүм баракчамды жүргүзгөнгө көп убактым жок да, өзүмө дагы продюсер алсамбы деп же бирөөнү үйрөтүп туруп коюп койсомбу деп. Абдан жакшы болот экен. Көпчүлүк жылдыздар, өзгөчө актерлор, актрисалар убактылары жок, продюсер алса. Мен дагы ойлоп атам, продюсерден башка дагы трафик алып келе тургучу адам да болот да, бирок анын профессиясы кандай аталат, билбейм. Бул трафик деген бул адамдарды ошол аккаунттарга же ушу тармакка, каналдарга алып тартып келүү, жетелеп келүү. Көп колдонуучуларды мындай алып келет да. Ал үчүн ар кандай инструменттерди колдонот. Мисалы, Гуглда, Яндексте реклама кылат, башка площадкаларда биздин местный рынокду изилдейт жана ошондой эле таргет аркылуу мындай трафик алып келе турган адам. Анткени, мисалы, Россияда аябай популярдуу профессия да бул, бирок бизге көп келе элек. Мен бул жакшы ой келип кетти да. Мурун интернет негизи эле өзү маркетингде атайын промоутер деген бар го, ушундай ал дагы адамдарды тартып келиш керек болот да, маалыматтап, реклама кылып. Анан мүмкүн, бул дагы кайсы бир жылдан кийин баягы интернет промоутер деген адис катары болуп калышы мүмкүн. Ооба, туура. Зина, айтсаңыз, мына убактыңыз тартыш, ошол эле учурда офисте дагы кээде болсо чыгып дагы сыртка иштегенге болот. Негизи эле СММ адистери абдан мындай убактылары тартыш, графиктери абдан тыгын деп айтышат да. Бул учурда өзүңүзгө убакыт бөлүү, балким, жаңы трендтер менен иштешүүгө убакыт кантип табасыз жана, кандай десем, азыр ал үчүн жаңы курстарды алып жатасызбы же жөн гана иштөө менен алексизби? Негизи бул деген мен байкабай эле жасап кете турган нерсе да. Анткени мен буга атайын убакыт бөлүп, мен муну кылам деп дебейм да. Бул дем алыш күндөргө ошентиш мүмкүн, бирок мындай күндөр болсо, кетип баратып, таксиде кетип баратып деле пост киргизип коем, сторис киргизип коем. Анан күндө кылып атканда идеялар бат келе берет да. А муну момундай кылып койсом болот деп эле, мисалы, мен досторум менен сүйлөшүп эле, сүйлөшүп отуруп деле кыла берем да бул нерсени. Анан дем алыш күндөрү убактым көп болуп калганда, отуруп мындай сонун кээде немелерди кылам, постторду, стористерди. Мен жакында эле бир тренд өзүм мындай неосознанно чыгарып ийиптирмин да. Чачымды боеюн деп аткан болчумун, анан бирок боебой калып, бирок ага чейин мындай эме, прогрев деп коет го, прогревти баштап алып, анан аягына чейин бүтүрүш керек да. Бул сценарийди аягына чейин бүтүрөйүн деп, анан досторума «подыграйте» деп койгом. Алар реакцияларды эметип көрсөтүп мага, ооба. Анан мен ошону бир минутта эле монтаж кылып киргизип койгом. Тик Токто 350 000 просмотр болуп кетти, Инстаграмда рилске киргизсем, 1 200 000 просмотр болуп кетти. Анан мындан бул теорияны текшерип көрөлү дедик да биз өзүбүздүн компаниябыздачы. Анан ушундай реакция тарттык машинага. Мен катышып, ал дагы иштеди да тренд. Азыр 300 000дей просмотр алды, рекламасы жок элечи. Анан ушундай трендтерди мындай карап туруш керек да, изилдеп, азыр кандай видеолор жагып атат, реакциялар, адамдар өзүнүн келбетин көрсөткөндө мындай кандайдыр интрига болгондо деп. Анан байкасам, ТикТоктогу чоң миллион катталуучулары бар блогерлер ошол трендти кайталаптыр да. Мага да досторум жиберип: «Мына, сен тренд чыгарган турбайсыңбы», — деп. Мындай кээде случайно болуп калышы мүмкүн да ушундай. Подкастыбыздын баягы жыйынтыктоочу суроонун бир масштабтуу суроомун бергим келип жатат. Сиз баягы кеңештер менен бөлүшүп кетсеңиз деп айтсам болот. Мына, жакшы кеңештерди улантып кеттиңиз. Эми бул биздин подкастыбызды угуп жатып, көрүп жаткан биздин айымдарга, ошол жаштарга бул тармакка келүү үчүн кандай кадамдарды кылышы керек, кандай бир башташы керек? Ошол менен мындай лайфхактарыңыз болобу же болбосо мындай эң маанилүү кеп кеңештериңизди берсеңиз. Балким, базалык санариптик көндүмдөр тууралуу бөлүшөсүз. Мен негизи ушул СММ маркетингди өзүм эле үйрөнүп кеттим да. Бирок, албетте, мындан андан кийин курстарда дагы өткөм. Эң биринчиден айтат элем: бул нерсе силердин өзүңөргө жагышы керек да. Жакпаса, өзүңөрдү мындай заставлять этип болбойт да бул нерсе. Экинчиден болсо, насмотренность деген болуш керек. Мен, мисалы, бүт окуучуларыма айтам да: керексиз ар кандай баракчалардан отписка кылгыла, аларды көрбөгүлө күнүгө, жакшы аккаунтторго жазылгыла, жакшы блогерлерге, компанияларга. Анткени силердин көзүңөр жакшы контентти көргөнгө үйрөнүшү керек да. Көп көргөн сайын көп идеялар пайда болушу мүмкүн. Андан кийин үчүнчү нерсе: баштагандан коркпош керек, тартынбаш керек. Ютубта көптөгөн курстар бар. Биздин дагы «Айти Чырак» деген курсубуз свободный доступта бар СММ боюнча, ошону көрсөңөр болот. Жана мындай жөн эле баштап кетиш керек деп ойлойм да көпкө. Анан коркпош керек. Мисалы, көп адамдар уялат экен да өзүлөрүн чыгарып, же «Жок, менде болбой калат» деп өзүн ар кимге салыштырып эле. Салыштырбай эле, эч ким менен мындай атаандашпай эле, өзүңөр как у вас получается, ошондой эле кылып кете бериш керек экен, уялбай. Абдан жакшы баягы кеп кеңештерди бердиңиздер. Туура, баягы башка керексиз маалыматтардан алыс болуп, анан жакшы материал чыгаргандарга катталыңыздар. Мисалы, «Санарип инсан» баракчасына катталыңыздар. Ал жакта биз санариптик көндүмдөргө жана санариптик кесиптерге ээ болуш үчүн сиздерге баягы материалдар, маалыматтарды, курстарды иштеп чыгабыз. Бүгүнкү подкастыбызды жыйынтыктай эле. Келип маек берип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Анда эмесе кийинки берүүдөн көрүшкөнчө.